Достор, биздин каналда биринчи жолу болуп жатсаңыздар, анда сөзсүз түрдө подписаться басышын унутпаңыздар. Мындан ары сиздерге машинанын обзорлорун, бүт баардык Жапалак унаа базарындагы автоунаалардын бааларын билип беребиз. Монун баасы 400 000 сом. Портер, 2002-жылы чыгарылган, 2,6 объем, 8-9 литр расход, механика. 553 менен 93 95 15 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Абалы жакшы, мына кирге төрүндө, сырты, түстөрү дегендей, состояние бүт баары жакшы экен. Ошол, достор, биздин каналда биринчи жолу болуп жаткан болсоңуздар, анда сөзсүз түрдө подписаться басышын басып коюуну унутпаңыздар жана ошондой эле жанындагы коңгуроону да басыңыздар. Мына ички көрүнүштөрү. Портер 1, 2002-жылы чыгарылган, 2,6 объем, 8-9 литр расход, механика, баасы 450 000 сом. Мына менен жанаша турган эле Портер экен. 556 менен 90 95 59 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Дагы бир номери 550 менен 24 00 10 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Портер, мына абалы жакшы эле көрүнүшүдө, мына сырттары бүт баары зыңк. 520 000 сом, 2011-жылы чыгарылган, 9-10 литр расход, баасы 520 000 сом. Алуучулар 550 менен 0 550 менен 32 77 77 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Портер 2 жапжаңы, свежий перегон экен. Ички абалдарын көрсөтөбүз азыр силерге. Ичтери таптаза, баары сонун экен мына. Ошол, достор, каналда биринчи жолу болсоңуздар, дагы бир жолу айта кетчү нерсе: подписаться басышын басып жана ошондой эле жанындагы коңгуроочуну сөзсүз түрдө басыңыздар. Бүгүн мектебиңер келип атты. Кечээ сүйлөшкөн мектебиңер мененчи. Мен Алла. Мына баллондору, түпкү абалдары дегендей, түптөрү мына.